Ысык Көл жердин көзү экен, ырдасам бир топ сөз экен. Карасаң эгер космостон, каректин элең өз экен. Көңкү кыргыз илгертен көлөнең ыйык дечекен, жалпы кыргыз элине жараткан берген энчи экен. Суктандырган дүйнөнү сулуулуктун кенчи экен. Бакай, Кошой, эр Манас бабадан калган энчи экен, бар байлыктын кенчи экен. Хан Теңир тоосу башында, Ала Тоонун кашында көп кызыктар өтүптүр. Көкөтөйдүн ашында ак карлуу мөңгү зоосу бар, алтынга толо тоосу бар, ак илбирс жүргөн зоосу бар, аркарлар жүргөн тоосу бар. Каркырагыр чың көк жайык калдайып жатат төш жайып. Кылымдан бери душмандар кызыгып келген сөз салып. Улантсак узун баяны, улан санташ шамалы, күтүрөп бугу маралы, күнгөй тескей тарабы, көл башы болуп кара кол, көп малдуу болгон аягы, токою бар, чери бар, толгон токой кени бар. Алп Манасчы Тыныбек, Акылбек Келдибеги бар, Калыгулдун кеби бар, кадырлаң Ысык Көлдү деп какшап айткан жери бар. Чечендик тилде мөрү бар, Жетакенин сөөгү бар, ак таңдай тилде мөрү бар, Арыстанбектин сөөгү бар, жээгиндең алтын бар, жер деген кыргыз калкым бар. Кайран ата бабалар касиеттүү көлүм деп караса, көзү тойчу экен. Жуунганды мындай кой, жүгүнүп таазим кылышып, жүзүн чайып койчу экен. Ардактап көлдү сыйлашып, ар намыстуу болчу экен. Эмки кыргыз көлүмдө эмне гана кылбадык, чоң кичине дебестен чогулуп барып булгадык. Байлыктарын мындай кой, балыктарын урдадык. Нарктуу кыргыз эл элек, напсибизди тыйбадык. Үзөңгү куш каркыра төрүн сатып жок кылдык, кемибеген кумтөрдүн кенин сатып жок кылдык. Канадага каздырдык, канча ууну чаштырдык, Центеррага каздырдык, цианитин чаштырдык, уранды дагы кастырдык, уунун баарын чаштырдык. 30 жылдын ичинде баягы кыргыз жарыктык, башчынын баарын байыттык. Канчаң алтын урдалды, канча тонна уу калды. Давыдов Лысый аталган далай мөңгү жок болду, Сары Төр Петров сыяктуу сандаган мөңгү жок болду. Көлгө куйчуң аркырап, дарыялар токтолду, мөлтүр кашка туптунук мөңгүнүн суусу жок болду. Климатың өзгөрдү, кирген суулар бөксөрдү, кайран көлүм соолуду, кайгырып көңүл ооруду. Саркынды суунуң агыздык, асты үстү дебей таштанды, ар күн сайын ташталды. Көлдүн ичи тор болду, көгүлтүр көлүм кор болду. Каалагандай соодалап коммерсанттар чыгышты, бити бузук кыргызга диверсанттар чыгышты. Куттуу Ысык Көлүбүз кудайым берген ырыскы, кытайча жазып жарнама, тамыбызды сатпайлы. Жетимиш атам жер деген жерибизди сатпайлы, Манастан калган жеримде манжуларга сатпайлы. Кендин баарын каспайлы, кемитпей ар бир байлыгын келечекке сактайлы. Көл азайып тартылды, көп пикирлер айтылды, оюнчук кылып ойнобой ойлонолу, кыргызым. Көлдү кантип сактайбыз деп толгонолу, кыргызым. Бар айланын баарысын колдонолу, кыргызым. Аракеттин баарысын кылбасак, болбой калды окшойт. Орто токой суусун бурбасак, болбой калды окшойт. Өзүбүздүн сууларды өзүбүздүн көлдөргө куйбасак, болбой калды окшойт. Ысык Көл кыргыз бермете, ырыстан бүткөн келбете, кыргыздын Ысык Көлү деп кызыгып келет жер бете. Жарандарга чет элдик мүлк сатуу деген мыйзамды сатылбасын деп оңдойлу, кайра карап мыйзамды бардык кыргыз колдойлу. Жер участок, үйлөрдү чет элден келген жарандар сатып алып жатпайбы, байкаганга, билгенге басып алып жатпайбы. Чет элдиктер ээлесе, четинен байлык таппайбы, төрүңө кудук казпайбы, төбөңө камчы чаппайбы, төрт түлүк малың чачпайбы, тоолоруңду казпайбы, кендериңди ачпайбы. Киришпесек азыртан кийин болот нак кайгы. Жер сатуу менен мүлк сатуу адат болду көнүмүш. Манастан калган ыйык көл мактана турган төрүбүз, багына кой кыргыз калкымдын деги бар болсун Ысык Көлүбүз.